Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүн Оштобуз, туугандар. Оштун Жапалак айыл аймагындагы аректен таза дыйкан кишиден бир өспүрүмдөр чыгат экен. Бүгүнкү чыгарылышта бир маалыматын берели, баалары айтылат. Сөзсүз түрдө чыгарылыш кандай болот, акырына чейин көрүп турсаңыздар болот. Анда аттын ээси Ильяс акадан маалыматты алып баштасак, туугандар. Чыгарылышты сиздер акырына чейин көрүп туруңуздар. Алдагы номерлерге байланышка чыгып, баалашып көрсөңүздөр болот, туугандар. Анда баштадык. Ильяс ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштери жакшы беке? Жакшы, жакшы. Таза бир дыйканчылыктар чыгат экен да. Кийин кылып алып койду эле, буну мингени бала жок болду. Ошондо тору кашканын маалыматын берүүдөн баштайт экенбиз. Биринчи номерде, а? Ооба. Жаш тууралуу айтыңчы эми. Ушундай токтоп турайлым калды. Жашы 3 жаш. Жашы азыркы учурда пышты. Иште. Ошондо кунандан пыштыга өттүбү же пыштыдан жаңасы болобу? Кандай болот? Иште коюп калабы ошондой, Закир? Пышты, а? Кунандан пыштыга өттүбү, а? Жакшы билбейм. Алганы бир 2 жылдан бери карап жүрөм. 2 жыл болуп калды алганына. Кулун жаштайында келген ба? Кулунунда келген мага. Кулунунда келген. Ошодон бери 2 жыл өттү дең. Жетелеп, үйдө багып неметип аттым, кичине минип өзүм. Өзүм минип үйрөткөм. Анан улакка чабылбады, үйүргө коюлбады. Бул жаш дең азыр, а? Жаш эми. Эми үйрөнүп атат. Эми үйрөтө турган адамдарга бербесем, мен да айып болуп калат. Мен улакчы эмесмин, атты көп тарбиялаш колдон келбейт бизден. Дыйканчылык, а? Бар. Атты билген адамдар болсо, алып тарбияласа, жакшы нерсе чыгат. Бою канча чыгышы мүмкүн? Бою 1,70ке жакын, 1,68 ушундай чыгат. 65 плюс тең, а? Ооба. 65ке жооп ошондо, Ильяс ака? 68 чыкты өткөндө так. 68 чыктыбы, а? Ушунда токтоп туруңчу, аркасын бир. Акырын бастырыңчы. Бастыра бериң. Мынакей, туугандар, аркалары келишкен өспүрүм экен. Ильяс ака, ошондо пыштынын мүнөзү кандай негизи, ден соолугу, жеп ичиши? Жеген ичкени жакшы. Жооштугу жоош. Мен бешинчи класста окуган балам эле карап багып атат. Ошол жем отун берет, суусун берет. Мүнөзү жакшы беке? Жакшы. Анда тишин бир ачып көрсөтсө, кандай болот? Тишин кантип ачасың эми мен буну? Тишин мына ачыңыз. Тишин көрсө, азуу барбы, жокпу? Вообще эми. Так. Так. Таза экен, а? Токтоп туруң. Тишин негизи жакшы ачтырбайбы, а? Бунун тишин ачпайбыз да биз эми. Ошондо жашына жооп, а? Жакшы. Пышты экени анык. Пышты экени анык. Бою 1,68ге чейин чыгат. 1,65ке жооп бересиз. Жок, 60. Мынакей, туугандар. Ден соолугу, аяктары кандай эми? Буну жүгүртүп көрсөтсөк болобу негизи? Жүгүрсө болот эми. Кое берсин бүгүн. Мынакка бир кое берейин. Негизи күлүктүгүн бир байкасак болобу? Сал эртерээк тартасыз да. Ооз катуураакпы? Жакшы эле. Эми башка адамга неме Зорго деп эле. токтоттум да. А? Зорго токтоттум, оякка барып. Ойнойт ошо. Жаман жеңил экен. Жеңил. Жеңилдик жеңилби? Түшүп калайын дедим да. Жеңил. Ордунан учат зыян. Ордунан учат экен. Бир кое бериң эми. Аллага аманат. Түшүп калайын деп коркуп калдым да. Келген адам. Кең адам минип. Кең адам минип көрсүнбү? Жүгүрүшү баары жакшы, а? Ден соолугу жакшы. Анда пыштынын баасын айтабыз. Бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Баасы эми эл көтөрүшүнө карайбыз да, биз 3400 доллар деп атабыз. 3400 доллар. Кеми бар. Кеми бар эми, түшүп беребиз. Бул жагына эми эл бааны берсин, а? Эл бааны берсин. Келип мындай бир баалашып, колуңузду кармаган менен соодалашып бересиз. Кудай кааласа. Кудай кааласа, мынакей, туугандар. Эми мен асфальтка чыгарың эле, мен ошол жерде бир буту колун казыктардын тазалыгын бир жакшы көрсөтүп берейин. Сындуу экен, туугандар. Сыны жакшы экен. Кашкасы да келишкен бир. Такага да такалап коюптур негизи. Такага туруштары жакшы бекен? Жакшы. Така жакшыбы? Жакшы. Биринчи номердеги тору кашка пышты, туугандар. Баасы 3400 доллар. Анда биринчи номер кетти. Экинчи номер көрсөтүүнү баштайлы. Экинчи номерде, туугандар, бул деле ушу тору кашка экен. Бунун жашы бир аз жашыраактай негизи. Жазыка, бул өспүрүм экен, а? А, Өспүрүм, жашы канча эми бунун? Сүрүң, бул 2 жашар бул. Ушу турушта 2 жаш. Ошондо жазга 2 жашка толдубу же? Жазга толот 2 жаш. 2 жашка толот. Азыркы учурда полторашкабы? Полторашкадан өттү да эми, бул 2 жашта. Полторашкадан Эсеби. өттү. Эсеби 2 жаш мынакей. 2 жаштан өстү болобу ошондо? А, жазга бышты болобу, а? А, жазга бышты. Жаныбар. А, бир көрсөтүп коерин. Жүгүртүп жүгүртүп бер. Жеңил окшойт аяктар, а? Буну мини үйрөттүңүзбү негизи? Үйрөтүлө элек. Озобу, а? Озоо бул. Бул минилбеген. Жакшы жаныбар. Породасы кандай болушу мүмкүн? Бул породасы эми базардан эле алган, мен анык билбейм породасын. Бою канча чыгат, бою? Ой, бунукун точно өлчөгөн эмесмин, азыр өлчөп коебуз бунчу. Сурагандарга айтасың анда, а? Боюңуз канча бар сиздин? А? 1,60 да. 58-60ка барат экен. Бир 55тин тегереги экен анда, а? 55тин тереги. 55тин тегареги. Анда мен казыктарын бир жакшы кылып көрсөтөйүн. Мынакей баштары дагы өзгөчө. Куту тазалыгын бир жакшы кылып көрсөтүп берейин. Ильяс ака бунун баасын канча дейт, сиздер менен чогуу угабыз азыр. Ильяс ака, бул азыр өспүрүмдүн баасын айтың, канча дейсиз? Бул 1400 доллар деп коюптун. 1400 доллар. 1400 доллар мынакей. Айтылган баасынан кеми болот. Сөзсүз түрдө бир жакшы сынакы өспүрүм издегендер болсо, менимче, аяктары өтө жеңилдей, а? Өтө бир курчат бугудай. Бул эми үйрөткөнгө баалуу. Үйрөткөн- Жаш бул. Жаш тең, а? Дыйканчылык бул деле, а, эсебинде. Ооба, алган өз багы. 1 жыл, 1,5 жыл болду буну баккан. Көңүлүмдү алган. Анда соодаңызга береке. Бүгүнкү чыгарылыштагы өспүрүмдөрдүн маалыматын бердик. Таза дыйкандын номерине байланышка чыгып, баалашып көрө бересиздер. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.